Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан Сергек Жашоо телеберүүсү жана анын алып баруучусу мен Анарбек Алимахунов. Негизи эле кырсыкты кыш кабактын ортосунда деп келишет. Эгерде биз ушундай бир учурга дуушар болсок, алгачкы жардамды кантип көрсөтөбүз? Кандай иш аракеттерди жасашыбыз керек? Ушул багытында бүгүн биздин студиябызга сүйлөп берем, айтып берем деп биздин экспертибиз келип турат. Биз алгач тааныштырып кетсек. Улуттук Кызыл Ай коомунун биринчи жардам көрсөтүү боюнча тренери Ибраев Атай Бейшенбекович. Саламатсыздарбы? Алгач ушу биздин студиябызга кош келиптирсиздер дейлик. Эң биринчи биздин сурообуз деги эле биринчи медициналык жардам деген эмне? Кайсы учурда колдонулат? Ушул багытта маегибизди баштасак. Биринчи жардам бул мындай жөнөкөй эле адис болбогон кишинин жардамы. Биринчи учуру бул жанакы адистер жок болуп аткан мезгилде же алар мисалы жолдо болуп атканда. Медицина кызматкерлери жолдо келгенче ошо кандай бир жардам көрсөтөбүз деген ушу алгачкы жардам болуп эсептелинет экен. Негизи эле ошо алгачкы жардамдын ичине эмнелер кирет? Алгачкы жардамга биз эмнелерди көрсөтө алабыз? Алгачкы жардам эми жана муну как медициналык жардамга альтернатива эмес. То есть жалаң эле ушу алгачкы жардам менен ошо кишиге жардам берүү жетиштүү эмес. Ошондуктан бул мындай да жанагы баштапкы биринчи этаптуу жардам деп эсептесек болот. Бирок мындай көп эле учурда ошо жардам берсе болот да. Балким практикалык түрдө биз конокторду ортого чакырып, сизге дагы көрсөтүп берүүгө шарт түзүп берелик. Сиз көрсөтүп берсеңиз. Мүмкүн болсо реквизиттерди алып келип берип коюңуздар. Бул биринчисинен ээси барбы же жок экенби ошону аныктоп көрөбүз. То есть мүмкүн болсо бул жагына келип алсаңыз. Мен бул жерде мындай кадимки эле сурап там байке, эжеке же чоң жигит, чоң жигит депчи. Акыл эсинде бар? Акыл эсинде бар экенби же жок экенби? Өзү угуп атат, биз угуп атат, э? Чакырып көрөбүз. Эгерде мисалы реакция жок болсо, эң мындай безопасный методу бул жана ийнинен силкип көрөбүз акырындан. Бул жерде жанакы жол кырсык болгондугу себебинен бул жана ошо арка травмалары факт болушу мүмкүн. Болушу мүмкүн. Бул жерде кишини жанагы кыймылдатпаш керек да, такыр эле. Кыймылдатпаганга аракет кылабыз. Ошондо, урматтуу телекөрүүчүлөр, эң алгач биздин ушу жабыркаган адамдын акыл эсинде болгонун аныктап, атынан айтып же болбосо байке эже деп козгобой бизге көңүл буруусун талап кылабыз. Эгерде карабаса, эки ийнинен акырын силкилдетип көрөбүз. Андан кийинкиси Атай мырза. Бул жерден ошо жардамды ушул жерден көргөзөбүз, эч кайка жылдырбайбыз. Буга мындай атайын какой то причина болгон учурда эле жылдырыш керек. Мисалы бул жакын жерде от күйүп жатат же башка бир мисалы жолдун ортосунда жатып калса ошондой эле гана учурда буну жылдырыш керек. Азырынча болсо ушул эле абалдан биз жана дем алуусун текшергенге аракет кылабыз. Бул жерден ошо башы кандай абалда жатса ошол абалдан мындай дем алышын текшерип көрөбүз да. Угуп көрөбүз, э? Угуп көрөбүз. То есть акырындан башын кармап ээгинен бул жерден обычно ушундай метод колдонулат да. То есть биз өзүбүздүн кулагыбыз менен мурдуна жакыныраак алып барсак алып барып дем алганы билинет. Дем алганды угуп бетибиз менен оозунан чыккан абаны сезгенге аракет и жана өзүбүз көзүбүз менен бул жана төш ич жактарынан көтөрүлүп төмөндөгөнүн байкайбыз, э? Мисалы 10 секундка чейин санап ушул учурда дем алып атабы же алган жогу аныкталат да. Белгилүү болуп калат, э? Анан мисалы дем алып атса бул жерден ушу жанакындай эле мероприятия бар. То есть башын кармап мисалы кулагынан, э, мындай колубузду жана крючок кылып ушу башын ушул абалда кармап турабыз. А бул эмнеге кармалат мынтип?
себебин не? Башы жыл башы үчүн да. Анткени ошо арка травма бар учурда бул ар кандай жылыштар өтө зыян болуп калышы мүмкүн да. Биздин максатыбыз ушул абалдан дагы мындай жаман болуп кетпесин деп кармап турабыз да. Чоң рахмат, Атай мырза. А эгерде ошо биз ачык сыныгын көрсөк, же болбосо бир жерден кан кетип атканын көрсөк, кандай бир жардам көрсөтө алабыз? Жардам приоритети боюнча биринчисинен жана кан агууларга көңүл бурабыз. Бул жерден эми жана подручный материалдан колубузда эмне бар болсо, перевязка кылып, то есть канды токтотконго аракет кылабыз. Ал эмне ошол эле куур же болбосо ошол эле бир кандайдыр бир резиналык чоюлчок? Биринчисинен жанакындай материал каражаттардан жана повязка таңганга аракет кылабыз. Куур же жагындай жана жгут деген нерселер булар жанакы такыр эле кан токтобой жаткан гана эле учурда таңылат. Аны да мындай таңганга атайын себептер болуш керек, аны да ушу тура такканды билиш керек да. Демек башка эле ошо колдо болгон кездемелер менен ооруп канды токтотууга аракет кылабыз. Эгерде сыныгын көрүп турсак да, анда кандай кылышыбыз керек? Сыныгын мисалы бул жерде колу сынык болсо, биз ушу колун жылдырбайбыз, ушул эле абалда калтырабыз. Колубузда болгон нерселер менен мисалы сумкабы же бул тышкы кийимдер менен жанынан кирип коебуз. Кирип и ушул абалда кармап турабыз. Жанакындай шина болсо мисалы бул адамды башка жака жылдырабыз деген оюбуз болсо ошондо таңылат да. Эгерде жылдырбай эле ушул жерде жатып жардамды күтүп атсак, ушундай жардам деле жетиштүү болуп эсептелет. Демек урматтуу теле көрүүчүлөр, эгерде кандайдыр бир жабыркаган биздин жараныбызды жолдун ортосуна жатып калса, же болбосо кандайдыр бир оорттон, же болбосо башка бир коркунуч, жарылуу коркунучу болуп атса, башка жакка жылдырсак гана ошо шинаны коюшубуз керек экен. Эгерде өзүндө эч кандай коркунуч жаралбаса, ошентип эле эки чекесинен кандайдыр бир белдемче берип, белдик берип токтотуп турсак эле жетиштүү болот экен. Чоң рахмат, Атай мырза. Атай мырза, азыр биз алгачкы жардам көрсөтүүнү көрдүк. Эгерде ушундай эле бир жагдай кичинекей балдарда болсо да, мисалга 5 же болбосо андан бир аз жогорураак жаштагы балдарыбыз эпилепсия же болбосо башкандай бир башкача бир талмооларына, ооруларына чалдыкканын көрүп калсак, биз кандай жардам көрсөтө алабыз ал учурда? Эми эпилепсия азырынча мындай распространенный, көп кездешкен, ору. И мындай жанакындай приступтары менен белгилүү да, жанакындай конвульсиялар менен. Эми бул жерден көбүнчөдө мындай эл арасында жүргөн маалымат туура эмес да. Бул жерде эми жашына деле карабайт, кичиби чоң кишиби мындай жардам окшош бир түрдүү көргөзүлөт. И негизинен эпилепсиянын приступу мындай определенный этаптар менен өтөт да. Бул биринчиси жанакы адам кокустан жыгылып кетүүсү. Обычно ошол учурда булчуңдары тырышып дем алышын да жана как задерживает дыхание. Кыйналып дем албай калат. Бул деген ошо 5-10 секундка чейин убанып, анан киши жатып калат да. То есть мүмкүнчүлүк болгондо ошо киши кулап баратканда аны кармага алыш керек. Бирок ошо жерде жатып калган учурда жана конвульсиялар башталат. Адамдын оозунан жанакындай шилекей агып, булчуңдары, колдору, буттары мындай кокустан катуу нерселерге тийип калбаш үчүн силкинип баштайт да, титиреп конвульсия болуп. Бирок көбүнчөдө жанакындай деп ойлошот да элдер, жана ложка керек, бир темир затты оозуна салыш керек, анткени тилин жутуп алат деп ойлошот. И экинчиден ошо колдорун, буттарын обычно мындай жерге кысып басып башташат да. Бул ошо жардамдын баары туура эмес. Анткени биринчиден бул тил деле жанакындай булчуң болот. Тил да титиреп, кыймыл аракетке түшөт. Бунун жанакындай признагы деп карасак, бул жанакы шилекейдин пена түрүндө чыкканы да. То есть жана кадимки эле тил аракеттери шилекей көбөйүп кетет.
То есть тили иштеп жатат, тили жута албайт бул ооруткан адам. Бирок ошол учурда жанакындай оозуна шилекей толуп калып, жана дем алуу жолдоруна тоскоол кылып, дем алышына тоскоолдуктар болуп калышы мүмкүн. Демек ГДГ-де бул адамды каптабына одарып туруш керек и башынын астына мисалы колубузду же кайра эле ошо үстүнкү кийимдерди башын кармап туруш керек да, анткени ошо башы жерге урулбасын деп. Бирок башка кол буттарын биз мындай жерге кысып кармабайбыз да, анткени бул зыян болуп калышы мүмкүн. Ошо болчуңдары чөйүлүп, кээ учурларда мындай колу да чыгып кетиши мүмкүн сөөктөрү. То есть ошо ооруп аткан адамдын жанынан башка заттарды алысыраак калсак ошол дагы туура болот. И ушул абалды күтүп турабыз. Эми негизинен в основном ошо 1-3 мүнөт узакка созулушу мүмкүн. Ошо конвульсиялар бүткөндөн кийин көбүнчө учурда адам мындай уктап жатып калат да. То есть бул конвульсия болуп атканда адам бүткүл энергиясын жоготот. Мээси жанакындай кокустан импульстарды жерип, адам кадимки эле эс алып калып, чарчап, уктап калат. Бирок бул жана кадимки уктап аткандан айырмаланат. Ушул абалда уктап атканда жана тилин жутуп калышы мүмкүн да. Бирок ал жерден биз кайра эле мындай ошо каптабына жаткызып койсок туура болот. Аны да ошо адамды каптабга жаткызгандын бир методдору бар. Көрсөтүп берсем болот. Мүмкүн болсо кайра эле сизди суранайлык. Бул жерден мисалы приступ бүттү. Биринчиден дем алышын текшеребиз. Жанакындай эле. Бул жерден уже жана арка травмалары жок, анткени мындай ошондой маалымат болсо башын чалкалатсак болот. Бул дем алышын текшерген үчүн мындай дагы удобныйраак способ да. Дем алып атат. И бул метод жана эси жок, бирок дем алып аткан адамдын мындай жалаң гана эле ушу эпилепсия эмес, башка себептер үчүн ушул абалга келип калса жардам берсе болот. Мисалы обморокко түшүп калдыбы же башка бир себептерден. Бул жерден бул өзүбүзгө жакын колун алып буттарыбыз менен жакыныраак келебиз. Бул буттарыбыз менен тиреп турабыз. Башка колун жанакындай сааты шакеги жок экенби карап алабыз. Анткени бул ушул эле колуна жаткызабыз тыш жагына. И бул жерден бутун өзүбүзгө бүгүп тартып тизесинен мындай ылдый басып коебуз да. И денеси жана инерция менен өзү одарылып кетет. Колун акырын жаткызып, бул жерден адамдын ээси жок, ошо ичине жатып калбасын деп бутум менен тиреп турам. Андан кийин ошо каптабынан кармап, бул экинчи бутун кайра мындай өзүбүзгө тартып коебуз да. Тиреп коебуз, астыга түшүп калбасын. Тиреп башын кайра эле ошо чалкалатып, аба жолдорун түздөп күтөт турабыз да. То есть ушул абалда мисалы бир жанакындай биологический жидкости дегендер оозунан чыкса же мындай агып кетет, тили да болсо уже аба жолдорун жаппай сол жагына жатып калат. Эми мындай адамды каптабына оодарып атканда бул жерден маанилүү болгон жана боюнда болгон аялдарды сол каптабына обязательно оодарыш керек. Ошол каптабы мындай безопасный да. Чоң рахмат Атай мырза. Кайра эле биз ошол эле ымыркайларга келсек да, негизи эле ошо үй шартында ар кандай майда нерселерди оозуна салып ойношу мүмкүн, же болбосо кандайдыр бир чоңураак чалынып кетип оозунда жүргөн бир сырттан салынган нерселерге какалып калышы мүмкүн да. Ушул учурда кандайдыр бир эрежелер барбы? Өзүн кандай кылып алгачкы жардам көрсөтүүгө? Атайын бул жана ошо сырттан аба жолдоруна түшүп калган заттарды чыгарыш үчүн атайын методдор колдонулат. И бул жерден кишини да кайра ошо үч категорияга бөлүнөт. Мүмкүн болсо биз ымыркайдын ордуна
Дайым. Курчагы ус бар эле, балким ушун мисалында көрсөтөсүз. А, биринчи жардамда МРК бул бир жашка чейин бала деп эсептелинет. А бул учурда көңүл бурганга нерсе бул ошо кайра эле моюн аркасы да. То есть баланы постоянно ошо башынан кармап туруш керек. И бул жерден туура эмес болгон методдо бул жана мындай кээки ошо энелер коркуп же коркустан баласын бутунан кармап алып мындай силкиген бул туура эмес да. То есть аябай мындай кылбаш керек. Мындай кылбайбыз. Мисалы какап калды бабабыз, бул жерден бетинен эки бармагыбыз менен басып, анткени бул оозун ачык абалга келтириш керек. Биз кайра эле ушу башын кое бербей, өзүбүздүн колубузга оодарып, мисалы ымыркайлар ар кандай болот, мисалы ор болуп атса, тизебизге кое алсак болот, бул процессти, методду отуруп колдонсок болот. И аркасына бул баланын да өзүнө жараша же мындай 3-4 бармак менен же алаканыбыз менен 5-6 жолу согуп көрөбүз. Оозун обязательно ошо ачык абалдан калтырып турабыз. И мисалы мындай же мындайынан 5-6 жолу ушинтип буруп көрөбүз. Кээде бул зат чыгып кетиши мүмкүн, кээде чыкпай калышы мүмкүн. Эгерде чыкпай атса кайра эле тескерисинен оодарып обязательно ушу башын кармап туруп же мисалы ушул столдун үстүнө кое алып башын тиреп биз төшүнөн басабыз да эки бармакты түздөп кайра эле 5-6 жолу ар бир баскан сайын же аркасын чаап атканда ооз жагын карап турсак жакшы болот, анткени зат чыгып кетсе кээ учурда дем алыш жолунан чыгып мындай оозуна кирип кетет да, оозунан да өзүбүз кээ учурларда алып чыгыш керек болуп калат. И ошол учурда мисалы бир бармак менен бул беттин ички жагына жабыштырып акырындан тышка чыгарып коебуз да. Жагына жабыштырып э. Чоң рахмат. Негизи урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир эске салып кетчү нерсе, ошо биз алгачкы жардамды көрсөтүп атабыз. Сөзсүз түрдө бул иш чараларды жазып отканда тез жардам унаасындагы кызматындагы биз сөзсүз түрдө чакырып коюшубуз керек. Эгерде сиз өзүңүздүн күчүңүз менен дагы жардам көрсөтө алган күндө дагы сөзсүз түрдө медицина кызматкерине барып кошумча кеңешиңиздерди алышыңыздар керек. Негизи азыркы учурда ошо Кыргызстанда инсульт оорусу дагы аябай көп кездешип жатат. Ошо инсульт оорусунда дагы кандайдыр бир алгачкы жардам көрсөтүү мүмкүнчүлүгү барбы? Ошол багытында дагы бир өзүңүздүн тажрыйбаңыз менен бөлүшүп көрсөңүз. Биринчи жардамда өзүнчө бөлүгү бар, бул жана медициналык проблемалар деп аталат. Бирок бул жерде көбүнчөдө мындай атайын бир кыймыл аракет эмес. Бул ошо ситуацияны жана инсультту мисалы аныктоо да. Анткени көп учурда бул мындай эгерде адам инсульт жөнүндө билбесе, андайды көрбөсө оңой менен түшүнбөйт да. Мага бул инсульт экен деп. И бул жерден атайын способтор бар, методдор. И биздин максатыбыз ошол инсультту аныктоо и тездетен жана медициналык жардамга кайрылуу. Анткени инсульт учурунда мындай канча бат биз ошо медициналык жардамга кайрылсак, канча бат ошо адамды мисалы ооруканага жеткизсек ошол адамга жакшыраак болот да. Анткени инсульттун кесептеринен биринчиси бул адам өмүрүнүн жана өмүрү бүтүп калышы мүмкүн же мындай инвалид болуп калат да. И ошонун деңгээли ошо учурда белгиленет да, канчалык тез жардамга кайрылсак. Эми бул жерде жанакындай универсалдуу аспаптар бар. Бул мисалы эл аралык практикада колдонулат. Муну мындай трех шаговый экзамен деп коет да, үч кадамдуу экзамен. Үч суроодон түзүлөт бул. Эми мындай биринчиден бул инсульттун жана касиеттери, признактары
Бұл беті жүзінен қаралат, бұл беттің асимметриясы. Мысалы, қаштардың денгелі бұзылып кетіші, бұл озынан білінет. Беттің бүткіл бұлшыңдарынан да. Қишайып қалатты. Қишайып қалатты. Бірақ инсульт, мұндай, еш қажан, мұндай, әрбір ошы инсульт ситуациясы бір-біріне оқшаш бойды. Ошондуктан биз ошондой 3 суроо беребиз. Бул биринчиси жана адамды жылмайганга же тишин көргөзүп бериңиз деп сурайбыз. И мисалы тишин көргөзүп атса, бул жерден жана оозунун түшүп калып атканы мындай аябай эле байкалат да. Демек эң биринчи ошо күлүңүз же болбосо тишиңизди көрсөтүңүз деп айтканбыз. Экинчиси бул адам менен сүйлөп көрөбүз. Кээбирчиларда адам мындай сүйлөп албай калат да. Же мындай тетибинен сүйлөп, же мындай аябай кыйналып сүйлөп калат. И үчүнчүсү бул адамдын колдорун ушул абалга келтиргенге жардам беребиз, кармалып эле. И кое бергенден кийин мисалы оң колу же сол колу түшүп калат. Адам колун ушул абалда кармалбай калат. Эгерде ушул үч суроонун бирисинен мисалы ии ушундай чыгып атса, мисалы колу түшүп атат же сүйлөбөй калды, же ошо беттин булчуңдары асимметриясы бузулуп кетсе, демек бул инсульт, тездетен тез жардамга кайрылыш керек. И ошол биздин жабыркаганга мындай жаткызып коюш керек да. То есть атайын абал бар, бул жаткызып, башын кишине көтөрүп коюп, ошол абалдан жардамды күтөбүз. Башка эчтеке көрсөтүп бересизби? Кереги деле жок. Мүмкүн болсо. Бул жерден адамды жаткызып, башын кичине көтөрүп коюбуз. Мисалы, жаздыкка же өз үстүн тизелерибизге ушул абалдан эле жардамды күтөбүз. Кийимин бошотуп койсо болот. Кичине аба көбүрөөк болсун деп. И ушул бойдон жата турабыз. Бул положение жана кандын Баш мээсинен кичине ошо ылдыбатып, мындай общий давлениясын бир абалга келтирет да. Баштан нагрузканы түшүрүш керек. И башка методдор бул жерден колдонулбайт. Жанакындай кубагын ушалап, бармактарын ийне менен сайып дегендер азыр ошондой методдор көбөйүп атат. Бирок алар мындай именно медициналык жактан далилденген эмес, то есть жардам бербейт деп эсептесек болот. Чоң рахмат. Биздин залдан да суроолор бар экен. Анда эмесе залдан суроо алсак. Кимде суроо? Саламатсызбы? Мен атым Анара, Жалабат облусунун Алапка районунан болом. Мен суроом төмөндөгүчө. Эгерде биринчи жардам көрсөтүлсө, бирок натыйжасыз болсо, анда эмне кылуу керек? Эми мындай учурлар чын эле кездешет. Биз жанакында айткандай эле, биринчи жардам бул мындай профессионалдуу жардам эмес, толугу менен медициналык жардамдын ордун ээлебейт. И эң маанилүүсү сиз жактан, сиз ошо колуңуздан келген бүт аракеттериңизди кылдыңыз. Ошол жетишет, бирок чын эле кээде жетишпей калышы мүмкүн. Ал жерден эми ошо медициналык жардамды күткөнгө эле муктаж болуп калабыз да. Тилекке каршы. Рахмат. Дагы суроо бар экен. Саламатсызбы? Менин атым Зарина, мен Чүй облусунун Москва районунан келгем. Менин суроом сууга чөгүп жаткан адамды куткаруудагы биринчи жардам кандай болушу керек? Жакшы суроо экен. Жакшы суроо. Бул жерден эми бул ситуацияны экиге бөлсө болот да. Биринчиси бул жана ошо жабыркаган адамдын суудан чыгаруу, экинчиси биринчи жардам көргөзүү. Биринчи жардам ошо толугу менен адамдын суудан чыгарууну камсыздабайт, анткени бул көбүнчө практикада аны атайын киши аткарыш керек. Бирок бул жерде маанилүү болгон бул өздүк коопсуздук. Ошо кишини алып чыгып атканда аябай
Да, внимательно оптуруш керек, анткени көңіл бұрыш керек. Ал киши, чөгіп аткан киши өзін эле ойлойт. Мисалы, сіз қоқыстан эле жанына барсаңыз, сізді да чөктүрүш мүмкін, абайлаш керек. Эңкичисинен бул судан чыгаргандан кийин кайра эле жанакындай демин текшерес, дем алып атабы, алган жокпу. И эгерде дем алып атса, адамды жанакындай каптабына жаткызып коебуз. Эгерде дем албай атса, бул жерде атайын жанакындай өпкө жүрөк жандандыруу деген методдор колдонулат. Ал жөндө балким анда көрсөтүп бересиз. Айткандан көрө көрсөтсөк дагы жакшы болот. Бул мүмкүн болсо сизди чакырайлык кайра эле. Адамды судан алып чыккандан кийин дем алып атабы, алган жок экенин текшеребиз. И бул жерден мисалы дем албай калды адам. Себеби көбүнчө да бул ошо аба жолдоруна суу толуп калгандыктан. Бирок жанакындай ар кандай методдор болот. Мисалы тизеден адамды жаткызып, аркасынан чабып, то есть бул сууну чыгарганга аракеттерди биз такыр эле кылбайбыз. Анткени адам дем албай калса, бул демек жүрөгү токтойт. Жүрөгү токтоп калганда бул жанакындай кан жүгүртүүсү токтотулат. И ар ошо мүнөт сайын бул адам уже мындай органдары, мээси өлүп баштайт. Бул жерден биздин максатыбыз өпкө жүрөк жандандыруу. Бул төш компрессиясы и то есть ушул компрессиялар менен биз жүрөгүн басып, жүрөгүн жана кандын иштешине жардам беребиз. И экинчиси бул жанакындай оозуна аба үйлөө. Эми бул жерден биринчиси тизебизге туруп эки колду бекем кармап жүрөктүн үстүнө баш керек, жүрөгүбүз мындай төштүн ортосунда болот и так ушул жерде. Бул жерден өзүңөздү кармасаңыздар мындай сөөк болот да. Ушул жерге колубузду кармап, колдорду түздөп, тереңдиги 5-6 сантиметр болуп калат. То есть жүрөктү жетиш үчүн. Эгерде мисалы 3 эле сантиметр бассак, биз жүрөктү жетпейбиз. Бул жанакындай натыйжасыз жардам болуп калат. Ушул тереңдикке басабыз. Колду үзбөй и баскан темпи бул 1 секундда 2 жолу басабыз. Ушинтип 30 жолу басып, 2 жолу мурдун жабып, башын чалкалатып, оозуна 2 жолу үйлөп коебуз. И 30 төштүн компрессиясы 2 жолу оозуна үйлөп, ушул 2 методду бирин аркасынан жазай беребиз. Мисалы, тез жардам кызматкерлери келип калды, жаныбызга келди, токтотобуз. Эгерде кылып аткан учурда бетин карап турабыз. Эгерде мисалы суу чыгып баштаса же мындай жанакындай признаки жизни көргөзүп баштаганда үзүлөбүз, адамды каптабына токтотуп, адамды каптабына жаткызып коебуз. Ушул компрессия аркылуу биз сууну чыгарганга аракет кылабыз, бирок биринчи максатыбыз биз жана кандын жүгүртүшүсү. Анткени суу чыгып калышы мүмкүн, чыкпай калышы мүмкүн, чыкпай калса бул жанакындай дем аба албай калат киши. И то есть эң маанилүүсү бул жерден жанакы докторлор келген учурга, дарыгерлер келип чекти, жардам көрсөтүп келген учуруна бул адамдын жанакы ички органдарын, мээсин жана живой абалда сактоо да, канды чуркатып түрүү абалында кармаганга аракет кылабыз. Чоң рахмат. Чоң рахмат, Атай мырза. Бүгүн ушу атайын биздин студиябызга келип, абдан кызыктуу бир маек куруп бердиңиз, көрсөтүп бердиңиз. Мен ойлойм, ушу биздин телекөрүүчүлөргө дагы аябай кызыктуу жана өзүнө да керектүү маалыматты ала алышты деп. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эскерте кетсек, бүгүн биздин конокто улуттук Кызыл Ай коомунун биринчи жардам көрсөтүү боюнча тренери Ибраев Атай Бейшенбекович болду. Жана бүгүнкү телеберүүбүздүн темасы алгачкы жардамды көрсөтүү. Ушул менен биздин телеберүүбүз соңуна келип чыкты. Кийинки көрсөтүүлөрдөн жолукканга чейин сак саламатта туруңуздар.